Assalamu alaikum, урматтуу эл жаштары, жалпы мекендештер арбаңыздар. Буйруса Жалал Абадтан Ордолу Ош чергесине жолго чыктык. Жаңы жолдо кетип баратабыз туугандар. Сиздер көптөн көп сурап күтүп калдыңыздар. Биздин Ак Ниет Аманат фондунун Ошко салынып аткан муктаждар үчүн турак жай комплекси эмне болуп атат деп көбүңүздөр сурап атасыздар. Балким кейбир демөөрчүлөр, балким кейбир кайрылып аткандар. Урматтуугандар, биз өткөндө так 15-16 миң кирпич заготовка кылган боюнча иш ошо боюнча турат. Акырында бир тууганыбыз бир КАМАЗ кум төгүп берген, ошол боюнча турат. Мен уста Жалал Абадтан издеп ал жака алып бара албай атам. Оштон кайра уста издеп атам, дагы да кайрылып кетер элем. Кирпич урганы бизге уста керек туугандар. Кадимгидей каражат айлык кызмат акысы төлөнөт. Ошого жардам берип коюңуздар. Кирпич урган уста керек болуп атат туугандар. Мен азыр дагы ушул иш менен кетип атам. Эртелетип ушул азыр биздин фундаментибиз да өтө катып бүттү. Кирпичке дуалга киришибиз керек эле туугандар. Ошого аракет кылып көмөктөшүңүздөр. Баардыгыңыздарды мен жок дегенде ушул жакшы усталар таап берүүгө чакырып кетер элем. Анан урматтуугандар, бизде эми Кудайга шүгүр жакшы иштер болуп атат. Көрүп атасыздар. Эми биз бир эле ошол эле комплекс эмес, башка дагы иштер менен алек болуп атабыз, элдин кызматындабыз дегендей, андан сырткары жеке жумуштар дегендей. Кыскасы, колдон келишче элдин кызматындабыз иншалла. Ошого туугандар, дагы да демөөрчүлөр айрыкча мына кече күндөрү жакшы жардам бердиңиздер, дагы да жардам беребиз дегендер байланышып атышат. Кудай буйруса, биз бир нерсени көздөп бир максат ниет кылдыкпы, ошонун аяна чыкпайынча биз токтобойбуз туугандар. Ошого туугандар, мен баарыңыздарды чакырып кетер элем, жакшылыкка шериктеш, себепкер болуп калыңыздар. Бул бүгүн эртең бүтө турган жумуш. Баары бир бүтөт бул нерсе. Биз жардам берсек, бербесек да бүтөт, анткени Алланын буйругу менен башталды да туугандар. Жакын күндөрү бул бүтөт. Мен ошон үчүн болгону 1-2ден гана кирпич салым кошуп калыңыздар деп атам да. Азыр алдыда Ордолу Ош чергесинде колунан келген бир туугандар ошол эле кирпичтен болсо кирпиччаны жардам берсеңиздер болот. Болбосо айнектерин уже размери менен даярдап берем. Айнек жасай берсек болот. Айнек пластик менен жасагандар, сантехник усталар же электрик усталар, ал жагына да көмөктөшсөңүздөр болот туугандар. Бул бир эмес, бир нече муктаж болгон үй бүлөлөргө салынып атат. Анын баарын сиздер билип турасыздар. Ошого колдон келишче көмөктөшүүгө баарыңыздарды чакырып кетер элем. Ушул видеолорду башкалар менен сөзсүз бөлүшүңүздөр туугандар. Ушундай жакшы иш болуп атыптыр Ошко дагы деп колунда бар, мүмкүнчүлүгү бар Айкөл, Берешен, туугандар, сөзсүз бир байга эмес, Берешендерге, Айкөл, Марттарга ушул маалыматты жеткириңиздер. Туугандар, өзүндө болбосо дагы өзгөгө баягындай берип калсам деген жакшы инсандар бар. Ошолор көрсө, ошолорго маалымат жетсе, Кудай калса ушул комплекс дагы тез арада бүтүрүп алар элек иншалла. Ошол анан буйруса туугандар, өзү көп пландар бар. Эми пландардын баардыгын эл менен бөлүшө берсең, бул кандайдыр бир кыял же жомоо катарлы кээ бирлер кабыл алат экен. Кудай кааласа ар бир иш алдыга жылып атканда, максаттуу орундалып атканда, анан сиздер менен бөлүшүп турайлы иншалла. Тынч болуңуздар, аман болуңуздар. Биздин легендарлуу BMW үлгүсүндөгү автоунаабыз ушул кайрадан элдин кызматында туугандар. 16 жылдан бери Кыргызстандын 7 дубанын кыдырып элдин кызматында болдук. Кудай калса дагы да кызматта караңыздарчы. Ошол туугандар. Анан кече күнү биз ушул көбүңүздөр жакшы бөлүшүп жардам берип атасыздар. Жана жаш жигиткечи, 20 жашар жигитке 17 жашында төшөккө байланган жигит. Мына ошого дагы эми бир кырсыктардан улам ушундай бир катуу травма алып төшөккө жатып калган экен. Белден ылый такыр иштебейт экен да. Белден ылый такыр иштебейт экен. Анан ыйман боюнча да сурап атасыздар. Ыймандын дагы бүгүн эртең видеосу чыгат. Кабар алдык. Ушул жакшы инсандардын аманаттарын жеткирип, кабар алып азыр ушул Ошко чыктык туугандар буйруса. Ошол эми айта турган негизи сөздөр көп. Негизичи мына Оштогу комплексти бүтүрүп алайлычы туугандар. Ушуну бүтүргөнгө көмөктөшүңүздөрчү. Материально жардам бере албасаңыздар дагы морально жардам бериңиздер. Ой пикир жазыңыздар, сунушуңуздар жазып туруңуздар. Мындай кылайлы эмелер, мынтейли, кандай кылсак болот? Менин мындай таанышым бар, менде мындай уста тааныш бар, айтып көрөйүнбү деген сыяктуу ушундай бир
көмөктөшүүгө барыңыздарды чакырар элем да туугандар. Эми 5-6 үй бүлөгө үй салуу бул жеңил эмес экен. Мен ойлогом эми оңой эле болсо керек деп. Көрсө азыркы мынол бүгүнкү күндөрү, бүгүнкү азыркы доордо, азыркы заманда стройка куруу, стройка кылуу кыйын эле болуп турат экен. Кымбатчылык, элде эми жокчулук эмес, Кудайга шүгүр барчылык эле, бирок эл өзүнөн ашпай атабы, негедир түшүнбөй атам кыскасы. Анан улам жаман көрүнө беришти эле кыйын экен. Бизде өзү билесиздер, бир адамдын эшигин барып тыкылдатып, ушул үйгө жардам берип коюңуздарчы, ушул муктажга жардам берип коюңуздарчы деп бирөөнү айта элекпиз. Кудайга шүгүр, соцсет аркылуу биз кайрылабыз. Жакшы инсандар өздөрүнө кабыл алат, жардам берип келишат мына ушул күнгө чейин. Ошого мен ушул эфир аркылуу, видео аркылуу дагы да мен сиздерге кайрылып кетер элем туугандар, буйрусо. Канчалаган адамдарга балким маалымат жетпей атат. Жетсе дагы кайдыгер болуп атат. Кайдыгер болбосо дагы жүрөктөр ачылбай атат. Ошон үчүн жүрөктөн жүрөккө жеткирейли. Көбүнчө бул нерсени аял кишилер мындай жүрөгүнө жакын алып аракет кылып атат да эмнегедир. Аял кишилер. Биз мырзалар, мынол Ошто канчалаган мырзалар бар. Жалабатта техника мингендер бар, момундай КАМАЗ мингендер бар, кирпич, кум, жана башка алып келип берейин медер дегендер деле болсо болот. Барды көпчүлүгү кайдыгер да, айрыкча ушул Ошто эл көп, элдин калкы мына жыш жайгашкан, ар ишти башым ачса аягына чогулуп кетсек болот эле, бирок канчалык мен ойлогондогудай болбой атат. Жалабатта болгондо туугандар каражатыбыз жок делечи, карызга жаздырып, техникаларды бирөөнү басың, ака мындан калып бериң. Ака кичине бензин соляркаңызды куюп берейин, мына жакшылык үчүн кылып бериңчи деп барып эле айтсаң, мындай кээ бири жок дебей, кээ бири уялангандан да барат да. Анан Ошто эми ошого акырын көндүрүп келатабыз. Эми балким мен аларды көбүн тааныбайм. Балким алар мени тааныбайт. Тааныса да кайдыгер дегендейчи. Ошого барыңыздар көмөктөшүүгө чакырам. Мына өткөндө Мамасали деген агабыз мына бир аракет кылып берди, көрдүңүздөр, бүт засыпкаларына бир нече жардам берди. Фундамент бүткөндө бир КАМАЗ шебен түшүрүп берди. Атчы. Кийин засыпкасына техниканы алып келди, нарак берак уюштуруп жардам берди. Мына ушундай агалар, ушундай бир тондарыбыз чыкканда, бул эч ага эле алдыга жылып кетмек да. Ошол туугандар, баарыңыздар ой пикир жазып туруңуздар, албетте. Сөзүм көп болсо туура түшүнөсүздөр. Албетте мен сиздер менен бөлүшүп, сиздер менен мындай кошо иш кылып аткандагыдай болуп турсам, мындай кандай десем бир биз ошондо бир канааттанабыз да, кылган ишибизгечи рахат алабыз да. Ар бир адам кылган ишинин мындай майын чыгарып кылса рахат алат го, ошол сыяктуу. Сиздер менен биз бөлүшүп, айтып, деп, ушундай көп сөз болсо дагы жеткиликтүү кылып жеткирип, анан сиздердин ой пикириңиздерди угуп турсак, бизде ушундай иш алдыга жылат, иш натыйжасын берет. Натыйжасын бербесе дагы мындай кандайдыр бир маңыздуу болот да. Ошол туугандар, тынч болуңуздар анда эмесе. Аманчылыктарда көрүшкөнчө, Кудайдын буйруса, бүгүн так канчасы 19 июнь 2026 жыл. Бүгүн эртең Кудай буйруса, эртең балким бир суун дагы Ошто болобуз. 1-2 күн биз Ошто болобуз. Ошто кандай сунуш пикир болсо айтыңыздар. Айрыкча мага уста керек, уста жагына жардам бериңиздер. Өткөн 2 КАМАЗ кирпич түшкөн, дагы бир досубуз 1 КАМАЗ кирпич түшүрүп берем деген, ал келе элек. Балким ал дагы келип калар, чыгар туугандар. Азыр так саат 19:15 болду. Балким кечке калбай жетип калган болсок, биз туугандар эме кылабыз. Сиздер менен бөлүшөбүз. Так 1 сааттан мен жетип калам. Балким ошо комплексти кандай эмне болгон, кече мен кирпич түшкөндөн кийин, кум түшкөндөн кийин көрө электим да. Балким бөлүшөбүз туугандар. Ошол туугандар. Ош-Бишкек Улуу Жибек жолу. Жолунда мына ушундай жаңылыктар.